Анткенде бар жокту айтып атат го, жаңы жыл тоспогула, бул мусулмандын майрамы эмес деп. Ошого үйдө эле кадимкидей күндөй эле өткөзөбүз биз. Мына, салют, торт, балаты деген нерселерге барбайт окшойбуз. Ооба, барбайбыз, анык эле айтам, барбайбыз, ооба, тоспойбуз. Ооба, бара калгыла, чогуу барабыз. Эми балдар үчүн да майрамдын баардыгы балдар үчүн деп жашап атабыз. Андан көрө чогуу барайлы палатага, а? Бирокчу точно салют аттырбайм, ооба, аттырбайм, мейлиңиздер.